Саламатсыздарбы? Биздин фирма акыркы 5-6 жылдан бери Кыргызстандан өндүрүлгөн тывытты Европа, Америка мамлекеттерине сатып келет. Анын ичинде ак тывытка болгон кызыгуу күндөн-күнгө артууда. Ошол себептен мүмкүн болушунча ак эчкилерди багып, жакшы сапатта ак тывыт өндүрсөңүздөр, биз үчүн да, сиздер үчүн да пайдалуу. Бүт Кашмир коомдук фондунун максаты Кашмир эчки баккан фермерлерди эң мыкты сапаттагы текелер менен камсыз кылуу.